9 жаштан бери ырдап аткан Анжеликанын кызыгуусу башка чөйрөгө дагы болду. Көйнөктөрдү прокатка берип, бир гана кыргыз оймосу түшүрүлгөн көйнөктөр менде эле бар эле ошол учурда. Ошол жерден жакшы иштеп алдык. Мынакты да күйгүзүп коелу кичине. Эми бизнес чөйрөсүнө мен аралашканыма азыр Айымкага эми 17 жашка чыгып атса, ошо 17 жыл болуп калыптыр. Айыманын атынан «Айым Стайл» деп ачылган. Ошол «Айым Стайл» салонунан дагы көптөгөн таланттуу бүгүнкү күндө парикмахерлер, визажисттер, косметологдор чыкты. Ким мени көрүп атса, баардыгына салам жолдойм. Себеп дегенде, сиздердин ошол салымыңыздар менин салонума болсо, мен сиздерге дагы ишеним берип, өзүңүздөрдүн чоң борборуңуздарды ачканга дагы, мындайча айтканда, себепкер болгонумду жашырбайсыздар да. Дайым ачылыштарга, лентаны кестиргенге чакырып турганда, мен өзүмдү мындай аябай ичимен өзүмө: «Анжелика, азаматсың, сен ушул адамдар менен иштешип, аларды туура кое бергениңди билгениң», — деп.